Саламатсыңар балдар. Биз бүгүн силер менен зат алмашуу, бөлүп чыгаруу системасы менен таанышабыз. Сабагыбыздын максаты организмде зат алмашуунун маанисин аныктайбыз. Азык заттардын ажырашынан организмде пайда болгон керексиз заттардын кайсы органдар аркылуу сыртка бөлүнүп чыгышы менен таанышабыз. Зат алмашуу организм менен айлана чөйрөнүн ортосунда зат алмашуу тынымсыз жүрүп турат дагы. Бул бизди айлана чөйрө менен болгон байланышыбызды камсыз кылат. Организмге керектүү заттар алынат, кереги жоктор сыртка бөлүнүп чыгарылып турат. Зат алмашуунун жүрүшү. Зат алмашуу балдар тамак аш менен организмге кирген татаал заттар ажырашат жана канга сиңип клеткаларга жеткирилет. Клеткага кирген заттар көптөгөн кубулуштарга дуушар болот. Ошол кубулуштардын биримдиги зат алмашуу же метаболизм деп аталат. Силер сүрөттө көрүп аткан балдар, бул клеткага сырттан келген азык заттар кирип атат, кандын агымы менен келип, клетканын ичинде заттар пайда болуп, татаал процесстер жүрүп атат, анан керексиз заттардын баары кайра сыртты көздөй чыгарылып салып атат. Организмдеги метаболизмге көңүл бурабыз. Метаболизм организмде зат алмашуу жана энергия алмашуу деп айтып коебуз. Организмдеги зат алмашуу бул диссимиляция же анаболизм деп аталат. Же ассимиляция жана катаболизм. Зат алмашууда эки процесс жүрөт. Диссимиляция же анаболизмде пластикалык зат алмашуу ишкашат. Ал эми ассимиляция же катаболизмде энергиялык алмашуу ишкашат. Эми балдар, диссимиляция же анаболизмде пластикалык зат алмашуу деген, демек организмден сырттан келген, кандын агымы менен келген азык заттар клеткаларга келет дагы, клетканын ичинде клеткан организмге керектүү болгон заттар синтезделип чыгат дагы, демек синтезделүүгө жардам берет дагы, ошондуктан бул зат алмашуунун пластикалык зат алмашуусу деп аталат. Ассимиляция же катаболизм деп, бул клеткалардын жолсу сырттан организмден келген азык заттардын курамындагы заттардын кычкылданып ажырашынан энергия бөлүнүп чыгат экен дагы, ал энергияны биз катаболизм деп атайт экенбиз. Энергиялык зат алмашуу деген балдар, ошол заттар организмге ичине келип, клетканын ичинде кычкылданып ажырай баштаганда, ал жактан химиялык энергия бөлүнүп чыгат экен дагы, ал химиялык энергиядан кайра эки түрлүү энергия пайда болот экен. Электр энергиясы жана механикалык энергия. Электр энергиясын нерв системасынын ичине жумшалат экен, ал эми механикалык энергияны булчуңдардын кыймыл аракетине же болбосо соматикалык органдардын ичине сарпталат. Зат алмашуунун маанисин балдар дагы бир жолу кайталап алалы. Клеткага кан менен келген заттар ага таандык керектүү заттар синтезисе бул процесс анаболизм деп. Бул грек сөзүнө анаболия көтөрүү деп аталат экен. Ал эми клеткага кирген заттар кычкылданып ажырап энергияны бошотуп чыкса катаболизм деп. Бул грек тилинен алынганда катаболия кыйроо, бузулуу деген түшүндүрөт. Зат алмашуу бири бирине карама каршы, бирок тыгыз байланышкан процесстерди өзүнө камтыйт. Эми балдар, биз силер менен бөлүп чыгаруу системасына кирүүчү бөлүп чыгаруу органдары менен таанышабыз. Бөлүп чыгаруу органдары организмге азык заттардын ажырашан пайда болгон керексиз заттардын баары канга өтүп, аны менен өпкөгө, бөйрөккө жана териге жеткирилет. Балдар, бул жерде тамак сыңыр системасындагы ичегилер аркылуу дагы сыртка чыгарылат деп кошуп койсок болот. Бул органдар аркылуу керексиз заттар сыртка чыгарылып, зат алмашууну камсыз кылып турат. Сийдик бөлүп чыгаруу системасы. Демек, бул бөлүп чыгаруу системасынын негизгилеринин бири болуп, бул сийдик чыгаруу системасы, жөнсө сийдик бөлүп чыгаруу деп аталат дагы. Бул сийдик чыгаруу системасы бөйрөктөн, сийдик түктөрүнөн, табарсыктан, сийдик чыгаргыч каналынан турат. Бөйрөктөн бир мүнөтүнө 1000–1500 миллиграмм кан өтүп турат. Бөйрөктүн түзүлүшү жана кызматы балдар. Бөйрөк курсак көңдөйүнүн арт жагында, бел тушунда омуртканың эки капталынан орун алган, салмагы 150–200 граммды түзөт, формасы бурчакка окшош. Бурчакты баарыңар 6-класста ботаника сабагынан өтсөңөр керек балдар, баарыңар билесиңер. Бөйрөктүн бир жак капталы ичин көздөй чуңкурайып, ал жерден бөйрөк
венасы менен нервтер киришет, жана бөйрөк венасы сыртты көздөй чыгат. Бөйрөктүн ички түзүлүшү балдар. Ички бөйрөктүн ички түзүлүшүндө сырткы кыртыш заты деп аталган катмары орун алган. Анын астында мээ заты деп аталган ички бөлүгү. Ал саны 15-20 жеткен пирамида сымал түзүлүштөрдөн турат. Бөйрөктүн күлтүкчөсүнөн сийдик түтүгү башталып, табарсык менен кошулат. Сийдиктин пайда болушу балдар. Ар бир бөйрөк 1 миллионго жакын нефрондордон түзүлгөн. Нефрондор нефрондун курамы капсуладан, капиллярдык түйдөкчөлөрдөн жана каналчалардан түзүлгөн. Сийдиктин пайда болушу балдар. Ар бир бөйрөк 1 миллионго жакын нефрондордон түзүлгөн. Нефрондун курамы капсуладан, капиллярдык түйдөкчөлөрдөн жана каналдардан түзүлгөн. Жаса каналдардан турат. Демек, сиз сүрөттө көрүп турган нефрондун түзүлүшүн көрүп атасыңар. Зара балдар жолсо сийдик ушул нефрондордо пайда болот дагы, ал кандын суюк түссүз бөлүгү болгон плазмадан пайда болот. Демек, кандын курамындагы плазма нефрондогу кан тамыр түйдөкчөлөрүнө келгенде, ал жакта түйдөкчөлөрдүн басымы өтө жогору болгондуктан, ал чыпкаланып сыртты көздөй, жолсо капсуланын ичине чыгат дагы, капсуланын ортоңку сырткы катмары менен ички катмарынын ортоңку катмарын өтөт. Ортоңку катмарынан ири бөйрөк каналчаларга жылып кетет экен. Демек, биринчилик сийдик деп, бул ушул капсуланын ичиндеги чыпкаланган биринчи өткөн суюктукту жөсө плазманы айтат экенбиз дагы, ал суткасына 180 литрди түзөт экен. Экинчилик сийдик же болбосо акыркы сийдик балдар, биз жаңы эле силер менен сүйлөшкөндөй жанакы биринчи алгачкы сийдик ири бөйрөк каналчаларга келсе, кайра ушу ири бөйрөк каналчалардын ичиндеги алгачкы сийдиктин курамында организмге дагы деле пайдалуу керектүү заттар бар. Демек, ушул ири бөйрөк каналчалардагы заттардын кайра артты көздөй кан тамырлардын керегелерине сорушу жүрөт экен. Демек, бул кайра сорулушу кан тамырларга реабсорбция деп аталат экен дагы, бул жерде экинчи сийдик же болбосо акыркы сийдик пайда болот экен дагы, бул суткасына 1 литр 200 граммды жана 1 литр 700 граммды түзөт экен. Эми балдар, бул таблица түрүндө биринчилик жана экинчи сийдиктин пайда болушун салыштырмалуу дагы кичине бекитип алалы. Биринчилик жана экинчилик сийдик. Балдар, таблица менен биз өткөн биринчилик сийдик менен экинчилик сийдикти дагы бир сыйра салыштырып кичине өзүбүзгө бекитип алалык. Таблицага көңүл бурсаңар, бул жакта этаптары, процесстер, кайда пайда болот, курамы деген бөлүктөрдөн туруп атат. Демек, биринчилик же болсо алгачкы сийдиктин пайда болушу суткасына 180 литрди түзүп атат дагы, ал капсулаларда өтөт экен дагы, анда кандын курамындагы плазма чыпкаланат дагы, чыпкалагандан кийин анын курамы белоксиз плазмадан турат экен. Экинчилик же акыркы сийдиктин пайда болушунда бунда суткасына 1 литр 200 же болсо 1 литр 700 зара акыркы сийдик пайда болот экен дагы, ал ири бөйрөк каналдарда жүрүп атат дагы, бул жерде ири бөйрөк каналдардагы заттардын кайра артты көздөй сорулушу же болсо кайра сиңирүү процесси реабсорбция деп аталат экен дагы, кайра абсорбция соруп алуу дегенди түшүндүрөт экен. Демек, экинчилик сийдиктин курамы балдар, бул жакта мочевина, сийдик кислотасы пайда болот экен. Улуу заттардын бөлүп чыгаруу органдарына тийгизген таасири жөнүндө сүйлөшүү балдар. Бөйрөк улуу заттарга сезгич келет экен дагы, бул көпчүлүк учурларда бөйрөктөрүн оорусуна алып келиши мүмкүн экен дагы, мисалы коргошун, сымап, бензол, курт кумурскалардын уулары. Бул заттар менен уукканда канга сиңип, бөйрөккө барып, анын ишин бузулушуна алып келет экен. Бөлүп чыгаруу органдарынын жугуштуу ооруларын тийгизген таасири. Жугуштуу оорулар менен микроорганизмдер, мисалы ангина, пневмония, бөйрөктөрдүн өөрчүшүнө алып келиши мүмкүн экен. Алкоголь ичимдиктеринин бөлүп чыгаруу органдарына таасири. Алкоголь ичимдиктерин узакка ичкенде зат алмашуу процесси бузулат. Бөйрөктө туздар топтолуп, сийдик чыгаргыч жолдордо таштар пайда болот экен. Эми балдар, биз азыр силер менен бөлүп чыгаруу системасы боюнча алган маалыматтарды дагы бир жолу бышыктап коелу. Кайсы орган бөлүп чыгаруу системасына тиешеси жок деген суроо келип чыгып атат. Бунда А варианты бөйрөк, Б варианты боор,
Б варианты таварсык, Г варианты сидик түтүгү. Экинчи сурода болсо нефрондун курамына кирбейт. Бул жакта А варианты капсула, Б варианты капиллярдык түйдүкчө, В варианты каналдар, Г варианты күлтүкчө. Эми силер менен туура жообун карайлы. Демек, туура жообу кайсыл орган бөлүп чыгаруу системасына тиешеси жок дегенде туура варианты Б болуп атат да, боор болуп табылып атат туура жообу. Экинчисинде нефрондун курамына кирбейт. Бул жакта туура варианты Г варианты болуп атат да, күлтүкчө нефрондун курамына кирбейт экен. Эми балдар силер менен бөлүп чыгаруу системасына катышы бар дагы теринин түзүлүшү жана функциясы менен таанышабыз. Тер дененин эң сырткы каптоосу болуп эсептелет дагы анын жалпы аянты орто эсеп менен алганда 1,2 жана 2 метр квадратка барабар. Теринин калыңдыгы ар кандай жеринде айырмаланып 1,5 мм 5 мм чейин жетет. Демек балдар ки алакан менен тамандагы теринин калыңдыгы менен биздин денебиздеги теринин калыңдыгын салыштыруу мүмкүн эмес экен. Теринин үстүңкү бети эпидермис жана астыңкы бети дерма деп аталат. Эпидермистин түзүлүшү. Эпидермис көп клеткалуу эптелий тканинан турат. Анын эң төмөнкү катмарында клеткалардын арасында меланоциттер деген клеткалар орун алган. Бул клеткаларда меланин пигменти синтезделип, теринин күндүн ультракызгылт көк нурларынын зыяндуу таасирлеринен коргоп турат. Дерманын түзүлүшү. Дерма чоюлгуч касиетке ээ тутумдаштыргыч тканинан турат. Адам кыймылдаганда тери чоюлуп, кайра жазылат дагы кыймылдоого тоскоол болбойт. Демек биздин кенен кыймыл аракет жасап атканыбыз ушул тутумдаштыргыч тканга байланыштуу экен. Дермада тер, май чыгаруучу бездер жана түтүктөрүн түптөрү, рецепторлор, кан тамырлары жана лимфа орун алган. Терин май катмары балдар. Терин май катмары дерманын астындагы май тканы төшөп турат. Май катмары жылуулукту сактоочу болуп, аны айлана чөйрөгө берүүгө тоскоолдук кылып турат экен. Ошондуктан балдар, эгерде бул жакта силер көңүл бурсаңар, май катмары жылуулукту сактап, сыртка жылуулуктун чыгышына тоскоол кылып тура турган болсо, ошондуктан бизде суук жактардагы жашаган жаныбарлардын эң калың катмардагы майларды алардын температурасын бир калыпта кармап турууга жардам берет экен. Теринин функциясы. Балдар, тери бир нече функцияны камтыйт. Тери бардык органдардын жана ткандардын механикалык таасирлерден коргойт. Бөтөн заттарды ооруу коргоочу микроорганизмдердин организмге киргизбейт. Тери сездирүү кызматын да аткарат. Андагы көптөгөн рецепторлор басымды, ооруну, суукту, жылуулукту кабыл алат. Эгерде сезүү кызматы болбосо теринин балдары биз деген ысыкты, суукту кабыл алмак эмес экенбиз дагы, демек көп жаракаттарды алып калуу мүмкүнчүлүгү болмок экен. Демек ушул рецепторлордун жардамы менен биз өзүбүздүн сырттагы келген чөйрөдөгү ысыкты, суукту кабыл алып, ошого жараша мамиле жасайт экенбиз. Бөлүп чыгаруу функциясын аткарат. Тер бездери аркылуу организмде суу менен таштанды заттар сыртка бөлүнүп чыгарып турат экен. Андан кийинки функциясы жылуулукту жөнгө салуу кызматы деп аталат. Демек теринин функциясы балдар коргоочу функцияны аткарат экен, сездирүүчү функцияны аткарат экен, бөлүп чыгаруучу функцияны аткарат экен жана жылуулукту жөнгө салат экен. Балдар, жылуулукту жөнгө салуу кызматына токтоло кетели. Тери дененин температурасынын туруктуулугун кармаганга катышат. Мисалы, суткасына жылуулуктун 80% же 13500 килоджоулу тери аркылуу сыртка чыгарылат. Анын жөнгө салынышы химиялык жана физикалык тейлөө аркылуу ишке ашат. Химиялык тейлөө клеткаларда жүргөн катаболизм же ажыроодон энергиянын бошоп чыгып жылуулукка айланышы. Физикалык тейлөө деп болгон жылуулуктун айлана чөйрөгө берилиши аталат экен. Балдар, силер менен жогоруда өткөндө энергиялык алмашууда организмдеги сырттан келген азык заттардын пайда болгон кычкылданышынан пайда болгон химиялык энергиянын электр энергиясы жана механикалык энергияны пайда кылып организм колдонот дегенбиз дагы тиричилигине, ал электр энергиясы менен механикалык энергия кайра жылуу энергиясына айланат экен дагы физикалык тейлөө аркылуу сыртка чыгарылып салат экен. Өздүк гигиенаны сактоо. Балдар, адамдын ден соолугунун теринин тазалыгына көз каранды болот экен. Мисалы, чоң адамдын
1 сантиметр квадрат терисинин үстүндө күнүнө 100 миңден 3 миллионго чейин микроорганизмдер отурукташат экен. Ошондуктан терини таза кармоо бул силердин эң биринчи кезекте өзүңөрдүн ден соолугуңарга кам көрүүгө шарт түзөт экен. Балдар терини таза кармап, жууп, тазалап турбаса, терин үстүнкү катмарындагы жайгашкан тер бөлүп чыгаруучу каналдар, май болуп жүрүүчү каналдар жабылып калат экен дагы, ал жакта сезгенүү процесси пайда болот экен дагы, терин сезгениш келип чыгат экен. Терин гигиенасынын мааниси балдар, териге булганыш жерде жаткан мык, темир, жыгач же жана башка нерселер менен кошо микробтор кирсе, дарт козголот. Мисалы, киши сырттан кирген микроорганизмдерден селейме деген өтө кыйын коркунучтуу оорун жугузуп алат экен. Демек, эгерде кокустуктан жаракат алып теринин чийилип же сызылып кеткен жерлери боло турган болсо, анда терини тазалыкта кармап тытылган чийилген жерлерин йодтун эритмеси менен сүртүп тазалаш керек. Эми балдар, сабагыбызды бышыктап алалы. Биз тери боюнча алган маалыматтарыбыздын бул эки суроо менен жыйынтыктап же болбосо бышыктап алалы. Терин жаракат алган жерине топурактан кирген микробтор кайсы ооруну чакырат? А. Чума. Б варианты ити, В варианты цинга, Г варианты селейме. Экинчи сурообуз, кайсы тыкан дерманын катмарына кирет? А варианты эпителий, Б варианты тутумдаштыргыч, В варианты булчуң, Г варианты нерв. Демек, азыр бас балдар сизлер менен туура жообун карап көрөлү. Туура жооптору, терин жаракат алган жерине топурактан кирген микробтор селейме деген оорун чакырат экен. Демек, Г варианты туура болуп эсептелет экен. Экинчи сурообуздун жообуна кайсы тыкан дерманын катмарына кирет дегенде, бул жактагы жана биздин кыймыл аракетибизге шарт түзүп аткан тутумдаштыргыч тыкан болуп эсептелет экен. Эми балдар, үй тапшырмага сийдик бөлүп чыгаруу органдарын ооруларын алдын алуу. Демек, сийдик бөлүп чыгаруу органдарын же бөлүп чыгаруу системасынын ооруларын келип чыгышы себептерин аныкташ керек. Ысык уруу, теринин күйүү жана үшүк алууда берилүүчү биринчи жардам боюнча кошумча адабияттарды колдонуп, эссе жазгыла. Демек, эссе балдар, сийдик бөлүп чыгаруу органдарынын ооруларын алдын алуу боюнча жазасыңар жана теринин түзүлүшү боюнча биз жогоруда айтып кеткен ысык уруу, теринин күйүшү жана үшүк алуудагы жардамга көңүл бурушуңар керек. Көңүл бурганыңарга чоң ыраазычылык билдиремин.